Урматтуу достор, кандайсыңар? Эс алуу күнүңөр менен! Эс алуу күнүндө кайрадан байелбей, кечээ съемкада болсо канча килограмм кошуп алыптырсың? Баардыгыңыздар ойлоп калбаңыздар, тиги жана шаурманы жеп алды го депчи. Жеген эмес, бир эле тиштеген. Кадр үчүн бир тиштегенге туура келди. Биз шаурма жебейбиз, билесиң да, э? Анан кийин келип эле сразу дорожканы баштадың. Канча килограмм коштуң дедің, эй? 2. 2 килограмм кошуп кетиптирсиң. Суу да ичтиң беле андан кийин? Суу азыраак эле ичкем ошо. Сууну азыраак эле ичтиң. Туура ичиш керек, макулбу? Туура. Убара тарта бербейличи. Өзүң эле кыйналып атпайсыңбы, байел. Мен тапшырманы берип коем, сен кыйналасың кайра. Ошон үчүн кайра кайра кыйналгың келбесе, туура жеп, туура ичип и нормальныйрээк жыйынтык чыгарыш керек, макулбу? Үйдүн кадыр баркын сезип атасың, эй бала, ия. Достор, мынакей, буюрса, бүгүн воскресенье, эс алуу күн. Байелбей баягыдай эле залдан кете албай, үйү болсо аркы бетте, жолдун аркы бетинде. Бирок үйдүн кадыр баркын сезип атасыңбы? Апаңды түшүнүп атасыңбы айткандарын? Уккуң келип калдыбы? Тайэнеңдин айткандарын уккуң келип атабы? Койнунда жаткың келип атабы кучактап? Барбайсың да бир жума, макулбу? Түшүн сен аларды укпай койдуң да, аларды тажатып жибердиң. Ошон үчүн гана мен бияка кармап атам, сен ошолорду сезсин деп. Анан эжекебиз, кайдан келдиңиз, ошону айтыңыз. Мен Алайдан келдим. Алайдан, э? Эми сиздин деле маселеңизди түшүнүп атабыз, жанатан бери уктук. Байел, эжекеге жардам берели биргеликте, макулбу? Сенин абалыңда мынакей эжекебиз келип атат, эми биз жардам беришибиз керек экөөбүз чогуу, макулбу? Ооба, ден соолук издеп келип. Ушуларды көрүп, эми сиздер келип атасыздар да, значит, эми биргеликте үчөөбүз эми ийгилик жаратышыбыз керек болот да. Кудай кааласа, Алла буюрса. Ден соолукту чыңдайлык, эжеке, кудайым буюрса. Эмне деп айтасың эми, ден соолук? Мен ушудан эме алып келдим негизи. Э? Бирок Мотивация алып бетти турдуңуздарбы? кетпесе эле ончо деле эме жок окшойт десем, телодон кетиптир да. Ооба да, денесинин баардыгы кичинекей эле да. Мындай эме кийгизип коем да, жылуураак болсун, калыңыраак кийгизип коем, жылуураак болсун деп, ооруп калбасын деп. Анткени туура тамактанууда жүргөндө бат бат ооруй бересиң да, ошон үчүн оорубасын деп жылуураак кийгизип турабыз. Ошо, буюрса, баштайбыз эми. Буюрса. Көрүп турабыз деп коюңуз. Ушул күндөрдө.